Саламатсыздар ба? Эфирде жаңылыктар, студияда Алтынбек Беделов. Президенттин аппаратынын жетекчиси болуп Сапар Исаков дайындалды. Бул тууралуу жарлыкка президент Алмазбек Атамбаев кол койгонун мамлекет башчысынын аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү кабарлады. Сапар Исаков буга чейин мамлекет башчысынын аппаратынын жетекчисинин орун басары болуп иштеп келген. Алиме Фарид Ниязов президенттин кеңешчиси болуп дайындалды. Ал буга чейин президенттин аппаратынын жетекчиси болуп иштеп келген. Билим берүү системасына бөлүнүп жатканын каражаттары тыкыр көзөмөлдөнүп, акча максаттуу сарпталышы зарыл. Бул тууралуу бүгүн президент Алмазбек Атамбаев билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиеваны кабыл алуу учурунда билдирди. Жолугушууда министр билим берүүнүн сапатын арттырууга багытталган реформаларды ишке ашыруу үчүн көрүлүп жаткан аракеттер тууралуу маалымат берди. Анда ар бир баланын билим алуусуна шарт түзүү, мугалимдердин кесиптик компетенттүүлүгүн өркүндөтүү, мектептерди окуу китептери менен камсыздоо боюнча көрүлүп жаткан чаралар жөнүндө айтып берди. Өлкөдө Кыргызстан менен Россиянын биргелешкен ишканалары ачылышы мүмкүн. Владимир Путиндин расмий сапарынын жыйынтыгы боюнча пикирин билдирген жергиликтүү эксперттердин айтымында Москва сунуштап жаткан жардамды туура пайдаланып кетүү керек. Бирок Россиянын президенти Кыргызстанга Евразиялык экономикалык биримдиктин алкагында кандай колдоо көрсөтүлөрүн ачыктаган жок. Жакынкы күндөрү Россиядан 1,5 миллион тонна мунайды бажы төлөмү жок алуу боюнча келишим түзүлгөнү турат. Ал ишке ашса, Кыргызстандагы 3 заводду туруктуу иштетүүгө болот. Мындан тышкары эки өлкө ортосундагы өнүктүрүү фондунан кредит берүүнүн эрежеси өзгөртүлөрү айтылууда. Кийинирээк кийинки сюжетте. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке толук кандуу мүчө болгонуна жайында 2 жыл толот. Өлкө бул уюмга киргенден кийин кыйынчылыктар болору башында эле күтүлгөн. Мында улам Кыргызстанга жеңилдетилген мөөнөт берилген. Финансылык колдоо көбүнчө Россия тараптан көрсөтүлүп жатат. 2 жылдын ичинде чек аралардагы аутпостторду бекемдөөгө 200 миллион доллар грант берген. Андан тышкары ишкерликти колдоо багытында капиталы 500 миллион долларды түзгөн Кыргыз-Россия өнүктүрүү фонду түзүлгөн. Бүгүнкү күнгө карата 700 жакын долбоор каржыланган. Мындан тышкары эмгек мигранттарына ар кандай жеңилдиктер каралган. Владимир Путин кече Бишкекке болгон иш сапары учурунда Кыргызстанга ЕАЭПтин алкагында дагы жардам берилерин кошумчалады. Назло всем этим слухам, сплетням. Ар кандай имиш ушактарга карабай ЕАЭПке киргенибиз эң туура кадам болду. Жыл аягына чейин бир тууган Орусиянын жардамы менен ЕАЭПке толук кандуу мүчө болуу боюнча бардык маселелерди чечебиз деп ишенем. Анча мынча майда тоскоолдуктардын баары жыл этегине чейин алынат. Хотя путь этот непростой становление. Бул жол оңой болгон жок, бирок постсоветтик өлкөлөрдүн көбүндө ушундай болду. Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдигине кошулушу боюнча сүйлөшүүлөр жеңил болбогонун билебиз. Президент Кыргызстандын кызыкчылыгын эмоционалдуу жана өтө катуу коргоду. Быйыл ЕАЭПке Орусия төрагалык кылат. Кыргызстанды ар тараптуу колдоону улантат. Бирок Путин жардам кандай багытта болоорун ачыктаган жок. Эксперттердин пикиринде Россия бул жолу финансылык колдоо эмес, ишкерликке шарт түзүү жаатында кол сунушу мүмкүн. Айрым маалыматтар арасында кечээ тараптар биргелешкен ишканаларды ачууну сүйлөшкөн. Ошондой эле Россия бийлиги Кыргызстанга инвесторлорду жиберүүнү убадалаган. Эми эң башкысы ошол мүмкүнчүлүктөрдү туура пайдалануу керек. Мына Сибирдин мындай ишкерлери Кыргызстанга келип иштегенге макул болуп атат да, бирок алар айтып атат, ошо Кыргызстанда мамлекет дагы чыкса өзүнүн бир мындай мүлк эмеси менен бир чогуу мамлекет менен чогуу бир ишкана ачып туруп иштесек туура болот эле. Себеби алар жеке менчик катары келсе кичине чамча эми жанагындай бизде улам бир революция, эки революция, анан кийин жанагындай ар түрлүү салык башка жактан кичине чамча кызын күтүш үчүн ошо мамлекет кошулса биз келет элек дейт да. Ушундай бир жакшы сунуштар болуп атат, ал да айтылды болуш керек. Ошондой эле Кыргыз Россия өнүктүрүү фондусунан берилген насыялардын эрежеси да өзгөртүлүшү мүмкүн. Анткени бүгүнкү күнгө болгону 200 миллион доллар каржыланып 300 миллион доллары турат. Ага кошумча Москва биздин өлкөгө 1,5 миллион тонна мунайды бажы төлөмү жок берүүнү убадалаган. Ал боюнча жакынкы күндөрү эки тараптуу келишим түзүлөт. Документ жүзөгө ашса Кыргызстандагы 3 завод туруктуу иштетиле баштайт. Андан тышкары Россия биздин өлкөнүн газ тармагына 13 жылдын ичинде 100 миллиард рубль бөлмөй болду. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. Жогорку кеңештеги атамекен фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Текебаевдин камакка алынышы боюнча улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Абдиле Сегизбаев менен башкы прокурор Индира Жолдубаева бүгүн парламентке маалымат беришти. Эртең менен жалпы жыйын башталганда эле айрым депутаттар бул иш боюнча тиешелүү жетекчилерди чакыруу сунушун киргизишкен болчу.
Eske salsak Atamekenin fraksiyasının lideri Ömürbek Текебаев 26 fevralda Manas aeroportunda UKMK tarafından karmalgan. 2 gündön keyin 1 may rayondok sotu anan baş korgoo çarasından karap anı 2 ayga kamakka kaltırgan. Buga Rossiyalık Leonid Mayevski degen işkerdin Megacom kampanyasının başkaruu mümkünçülügü üçün 2010 jılı Текебаевке 1 миллион доллары бергем дегени негиз болгон. Бул боюнча депутатка коррупция жана алдамчылык биринелери боюнча кылмыш иши козголгон. Жогорку кеңеш текшерүүчү фискалдык органдардын жоопкерчилигин күчөтүү сунушу кызуу талкууланып жатат. Анда бир катар депутаттар салык жана башка текшерүүчү мекемелердин кызматкерлерине бул багытта кеңири укук берилип, ал эми ишкерлерде өздөрүн коргоо механизми жоктугун айтышууда. Ал арада өкмөт аталган мыйзам долбоорго каршы болуп жатат. Муну алар бюджетке кыйынчылыктар жаралышы мүмкүн деп түшүндүрүшүүдө. Бул туурасында кененирээк Мирбек Айткеевдин материалында. İşkerdik obyektilerin mıyzamsız tekşeri üçün joopkerçilikti küçötüü sunuşu talkuuga tüştü. Demilgeçilerden aytımında buga işkerlerden tüşkön arız dattanuular sebep olgon. Buga çeyin fiskaldık organdardın tekşerüüsünün natıjasında iri işkanalar uaktuluu toktotulup, bul öz kezeginde ölkö büdjetine da, jeke taraptarga da milyondogon karajatka barabar çıgымдарды алып келген учурлар катталган. Алсак өткөн жылы Каравалтадагы мунайды кайра иштетүүчү заводко tekşerüü жүргүзүлүп, эсептери камакка алынган. Жыйынтыгында ал аракет мыйзамсыз болуп чыккан. Этот проверяющий, да, вот определённое лицо. Текшерүүчү тараптын кадамын кийин сот мыйзамсыз деп тапса, моралдык жана материалдык чыгымдардын баарын ал иштеген мамлекеттик мекеме төлөп бериши керек. Биз муну менен текшерүүчү органдардын ишкерлерге карата мамилесинде жоопкерчиликти сезсин деп жатабыз. Антпесе айрым аткаминерлерде бардык мүмкүнчүлүктөр болуп, ишкерлердин өздөрүн коргоого шарты жок болуп жатат. Демилгечилердин айтымында өкмөт бул мыйзам долбоору боюнча өз көз карашын азырынча расмий билдирелек. Бирок документ өлкө казынасына ашыкча күч келтирет деген жүйөнү карманып жатканы айтылууда. Адистердин баамында мыйзам негизинен жакшы эле, бирок анын экинчи тарабы дагы бар. Себеби жаңы норма ишке кирсе, тескерисинче текшерүүчү органдардын ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жаралуусу мүмкүн экени айтылууда. Талкууга салганга болот. Бирок ишке ашырыш өтө кыйын болуп турат. Анда эч ким эч кимди текшербей коет. Бар коркуп калышат, койчу мен текшербей эле коеюнчу, андан көрө мен каалаганда иштей берсин деп. Мен ойлоп атам, бүгүнкү күндө ансыз деле бизде мүмкүнчүлүк бар. Граждандык түрүндө сотко кайрылып туруп, ошо ушул Түгүнчөев текшерген киши келип туруп, биздин ишканабызды бир жумага жаап таштап, биз 1 миллион сом жоготтук. Ошону домот кылса болот, менимче соттун толук эле укугу бар. Бирок дал ушулу тажрыйбаны көпчүлүк ишкерлер колдонбой келет дейт Исхак Масалиев. Бизнес коомчулугу болсо мыйзам долбоорун кубатташууда. Бирок алардын пикиринде учурдагы абалга реалдуу караганда бул мыйзам абалды олуттуу түрдө өзгөртө албайт. Чынын айтсам, бул жакшы эле норма, бирок учурдагы мыйзамдарда деле мамлекеттик органдар өзүнүн кызматкеринин жосунсуз жоругу үчүн жоопкерчиликке тартылат. Бирок ишкерлер аны ачык айткандан коркушат. Учурда текшерүүнүн атайын баракчасы бар. Анда мамлекеттик органдар эмнени сураш керек, эмнени жок так көрсөтүлгөн. Андан тышкары экономика министрлигинде атайын сайт бар. Ишкерлер ошол жака кайрылса дагы болот. Учурда мыйзамдын авторлору өкмөттүн корутундусун күтүп жатышат. Андан кийин эл өкүлдөрүнүн талкуусуна коюп, биргелешкен жол табууга аракеттер жасалышы мүмкүн дешет демилгечилер. Мирбек Айткеев, Александр Симонов, НТС. Коомдук телерадио корпорациясынын башкы директору Илим Карыпбеков жол кырсыгына кабылып, оор абалда ооруканага түштү. Жол кайгылуу кызматы кабарлагандай, кырсык түнкү саат 3:19 болгон. Карыпбеков башкарып бараткан Range Rover автомашинасы Бишкектен түштүк магистралындагы жол тосмодон өтүп барып, мамыны сүзүп токтогон. Ал унаанын ичинде жалгыз болгон. Саат 4:00 өтүп, Карыпбеков Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жеткирилген. Оорукананын башкы дарыгери Алмаз Кубатбековдун айтымында Илим Карыпбеков ооруканага түшкөн учурда клиникалык өлүм абалында болгон. Каны көп кетип, кан басымы түшүп кеткен. 2 сааттан ашык операция жасалып, учурда анын абалы турукташканы кабарланды. Илим Карыпбековдун саламаттыгын министр Талантбек Батыралиев өз көзөмөлүнө алды. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.